Ош шаардык төрөт үйүндө акыркы жолу 3 жыл мурда оңдоо түзөө иштери жүргөн. 2020 жылы коронавирус пандемиясына байланыштуу пландалган ремонт иштери мында кечиктирилди. Жакындан тарта убактылуу жабылып төрөт үйүнүн кызматкерлери өздөрү да жардамга чыгып ишти өз убагында бүтүрүү үчүн аракеттер жумшалууда. Ар бир бөлүмдө ушталар бар, өзүнүн кызматкерлери дагы бар. Алар дагы кошо жардамдашып ушталардын аркасынан жууп тазалап ушул иштерди аткарып атат. 20-сына чейин бүтүрөбүз деген аракеттебиз. Анан 20-сынан 22-лерине чейин жууп тазаласак, анан санэпидстанция келип смыв алып кетет. Текшерип кетет, кандай деңгээлде ремонт болду, анан смыв алынып, смывтын результаты жакшы чыккандан кийин уже ачылып кадимкиле иштей беребиз. Ош шаардык төрөт үйүнө бир гана шаар тургундары эмес, түштүктөгү ар кайсы аймактардан келген кош бойлуулар кайрылышат. Ошол эле учурда ооруканада жайдын жетишсиздиги да байкалат. Ал маселенин алдын алуу үчүн оңдоо иштери аталган жайдын 3-чү корпусунун 1-чү кабатында да жүрүүдө. Оңдоп түзөө иштерине кетүүчү чыгымдарга Ош шаардык клиникалык ооруканасы тарабынан акча каражаты бөлүндү. Азыркы күндө ремонттук иштери баштоону пландаштырып жатабыз. Биз 3-чү корпустун 1-чү этажын азыр төрөт стационарынын пайдалануусуна мэрия тараптан чечилип берилди. Буюрса ушул жердин ремонт иштерин бүтүрүп алсак, бул проблемадан дагы арылабыз деген ойдобуз. Учурда шаардык төрөт үйүндө иштеген кызматкерлер атайын буйруктун негизинде областтык төрөт үйүндө иш алып барышууда. Шаар тургундарын ошол жайдан кабыл алышат. Ош шаары боюнча коронавирус оорусуна чалдыккан кош бойлуу аялдарды кароо үчүн атайын бөлмө капиталдык ремонттон өткөрүлүүдө. Ал жайда санузелден тартып бардык шарттар каралууда. Коронавирус менен илдети менен жабыркаган кош бойлуу аялдар төрөтү, кош бойлуу аялдардын аялдар, ымыркайлар Ош шаары боюнча бир гана ушул Ош шаардык клиникалык ооруканасынын төрөт стационарында жүргүзүлөт. Ошол себептүү гинекология бөлүмүнүн ордуна ковидке илдеттин дарылоого ылайыкташылган шарттар түзүү менен бирге ушул капиталдык ремонттон өткөрүп жатабыз. Азырынча убактылуу детский инфекционный стационардын койкасына көчүрүлгөн. Ош шаардык төрөт үйү 185 орунга ылайыкташкан, күнүнө 40 ашуун кош бойлууларды кабыл алат. Оңдоп түзөө иштери өз убагында аякталса, 25 сентябрдан тартып төрөт үйү өз ишин улантат. Гүлжан Ачыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.